Бишкекте аскер деңиз флотунун күнүнө карата эскерүү иш-чаралары өтөт. Эскерүү иш-чаралары июль айынын акыркы жекшембисинде уюштурулат. Аскер деңиз флотунун өзгөчөлүгү ушул күнгө чейин байланыштарды үзбөй, мамилелерди улантып келе жаткан ардагерлер тууралуу программада сүйлөшөбүз. Студиянын коноктору Россия Федерациясынын аскер деңиз флотунун биринчи рангтагы запастагы капитаны Эдил Усмонов, Балтика флотунун запастагы старшинасы Адыл Эсеналиев жана Тынч океан флотунун деңиз десанты матрос Санжар Кенжебаев. Саламатсыздарбы? Матрос старшина я тоже. Саламатсыздар. Студиябызга куш келипсиздер. Амына айтсаңыздар, аскер деңиз флотунун күнүн Бишкекте белгилөө идеясы кандайча жаралып калды? Уруксат берсеңер, мен жооп берейин. Пастаршыстуу дегендей. Анан бул илгертен бери эле кыргызстандыктар аскер деңиз күч флотуна киргенден баштап эле День военно-морского флота деп белгилейбиз. Бул белгилеген бир кандай запаска чыккандан баштап эле территориальна айылдан жакын-жакын айылдардан болуп, Бишкектерден болуп мынтип чогулуп белгилеп келишкен. Биздин жоокерлер деп айтайын. Анан кийин акыркы маалдарда уже эми 10 жылдан ашып кетти. Бул маракени мамлекеттик деңгээлде белгилесек, дагы өзүбүздүн тажрыйбабыз, билимибиз дегендей Советтер Союзунда алынган кичине салмыбызды, кичине болсо дагы мекенибизге кошсокпу деген ой. Анан берде дагы бир айтып кетчү нерсе. Советтер Союзунда эми Кыргызстан деңизге чыкпайт эмеспи? Советтер Союзунда биздин кыргызстандыктар, бул жеке эле кыргызстандыктар эмес, эми бүт эле Кыргызстанда жашагандар ушу деңиз күчүндө служба өтүшчү. Тарыхта айта кетсек болсок, согуштан кийин, Улуу Атак мекендик согуштан кийин кызматчылар 5 жыл болчу. 5 жылдан кийин 3 жылга өткөн, анан ошо бойдон эле 3 жыл бойдон калып, анан Советтер Союзу таркап кеткенден кийин 92 жылдан баштап кыргызстандыктарды уже чакырбай калды да. Эми флот российский болуп атат да, аны жакшы билесиңер баарыңар. Эми биздин колумубуздун бутуна турган жагын айтып кетсек, 10 жылдан ашып калыптыр. Бизде ошо Кыргызстанда 6000'ден ашык киши служба өтүптүр. Эми акыркы 2 жылдан бери могу болуп аткан кырдаал аркалуу тактама жүрө элек. Азыр андан кичине аз болуп калышса керек. Анткени мен айтып кетпедимби, уже призыв болбой калды. Соответственно уже элдер асайып атат дегендей, биз өзүнчө эле тарых болуп калдык бул заманда. Анан ушу День военно-морского флота деп эле орусча айтайын, акыркы дем алыш күнү өтөт июль айында. Мунун да өзүнүн тарыхы бар, анан кийин уруксат болсо айтып берейин. Ошо акыркы дем алыш күндү биз дайым, биз жана биринчи айтып кетпедимби, бул кичинеден инициатор аксакал байкелерибизден тээ тиги 70-80 жылы служит эткен байкелерибиз баштаптыр да. Биз как бы более молодое поколение болуп атабыз. Анан ошо байкелер баштап биринчи региондо чогулуп, райондоп чогулуп, бул масштаб Чүй областына таркап, азыр уже как бы республиканский масштабта. Анан орусчасынан айтканда общественное объединение военных моряков Кыргызстана деп. Анан кийин дагы бир нерсени айтып кетейин дедим эле. Советтер Союзунда бизде жалгыз адмирал болгон Марат Сатиевич Темиров деген. Ал болсо өзү ошо бүт кызматтарды өтөп, аякы кызматын мен билем, коргоо министринин орун басары болчу, вице адмирал бойдон пенсияга чыккан запаска. Анан азыр маркум тиги ошо День военно-морского флота күнү биз баарыбыз чогулабыз. Биздин өзүбүздүн группабыз бар, оповещение деп коеюн, отработано как флотских моряков. Анан биз чогулуп Куран окуудан баштайбыз, өзүбүздүн флагштогубуз бар, желек көтөрөбүз. Эми мусулманчылык болгондон кийин бияк жагындагы жеке эле моряктарча отуруп алып за тех, кто в море эмес, бизде кандай десем ошо мусулманчылык өзүбүздүн парусту аткарып эскерип памятник неизвестному солдатовго барып дагы мероприятия Атабейитке бул жолу запланировали эле. Анан ошондой жерлерден өткөрүп ошо Кыргызстанда болуп жаткан жашоосуна салым кошсокпу деген ой.
Анткени бизде дагы кошумчалап айта кетейин, военно-морской флотто служит эткен кишилер бизде азыр жогорку кеңеште, ГКНБ-да, МВД-да жада калса, мен акыркы жерде ушу жакшы-жакшы тааныш досторум деп биз барыбыз эле эми морская душа болгондон кийин дос болот эмеспи. Айыл аймактарда ушинтип айыл чарбасын башкарып көптөгөн жетишкендиктерге жетишип атат да мына Адылбайке отурат, калган сөздү улантып айтып берет. Адылбайке, анда сизден эме кылайын, улантайын, сиз Балтика флотунда кызмат өтөгөн экенсиз, ошол убакты кичине эсебейли, сиз менен чогуу канча, ошол кыргызстандык бар деле канча жыл кызмат өтөдүңүз, анан ошол учурдан алган тарбияңыз, таасирлериңиз? Биз 1978-1981 чейин 3 жыл кызмат өтөдүк аскер деңиз флотуна. Анан биз мен ошо аскер деңиз флотуна баратканымды билген жокмун. Кийин билсем ошо баягы медосмотрдан өтүп жатканда акыркы дагы бир кабинет бар экен. Ошол кабинетте чынжырга байланган устун бар экен. Анан ошол устундан өткөндөр көбү өтпөй калды. Ошол устундан өткөндөр мен түшүнүгүмдө ошо корабльдин чайкаганына чыдайбы дегендей ошондон өткөн экенбиз. Ошо өткөндөн эми мен Токмок военкоматынан чакырылдым, аскер комиссариатынан. Анан бул жерден Бишкектен кошулуп 56 бала Ленинградка кеттик, Красная Горкага алып барды. Ал жерден медосмотр өтүп, анан ошондо гана биле баштадым. Бизди моряктар алып баратканын, анан ошолдо түшүндүм аскер деңиз флотуна баратканыбызды. Андай мисалы үчүн Кыргызстанда деңиз жок да, ага чейин кораблга түшүп көрдүңүз беле, анан мындай кооптонуу, коркуу сезимдери болгон жокпу? Эми ал жөнүндө ар бир ал убакта же азыр деле деп ойлойм да, бул элиталык флот болгондон кийин ар бир баланын жаштын ошо андай максаты болор эле, же десант болом, же моряк болом дегендей. Анан кийин ага түшүп калсак, барып калсак жакшы эле го деген ой бар эле. Бирок ага чейин электрик болчумун, анан радист болчумун, жанагы азбука морзо менен иштеген. Анан балким ошондонбу, медосмотрдан баарын өткөндөн кийин ал жактан ошо Ленинградка бардык. Ленинградтан ошо Красная Горка деген Балтика деңизинин жээгинде атайын чогулткан ошол жерден баарын дагы бир сыйра текшерет экен. Ошол жерден биз ошо 12 бала, Кыргызстандан барган 12 бала гана калдык. Ошо кемелерге дайындоо үчүн. Анан алардын баары учебка деп коет, баягы окуу отрядтарына кетти. Мени баягы даяр кесипке специалист деп мени ошо кораблге жөнөттү. Биринчи ойлогом бул байланыш деп. Анан бирок рулевой сигнальщик болдум. Анан рулевой сигнальщик, анан комсомолец Киргизия корабелине, бул жактан комсомолдук путевкам бар экен, аны билген эмесмин. Анан ошо комсомолец Киргизиянын корабелинде служит эттик. Бир 6-7 бала кыргыз балдар болдук. Бир эки ошо арабызда бир эки орус эле. Анан абдан жакшы кызмат кылдык. Бизди абдан сыйлашчу баары. Сыртыбыздан биздин корабльдин экипажын баары эле кыргыздар деп койчу, анткени комсомолец киргизи болуп атсак дегендей. Ошентип 3 жыл кызмат өтөдүк. Эмне кызмат кылдыңыздар ошондо? Мен эми рулевой сигнальщик деп коет. Бул рульду, корабльды айдайм. Бул командирдин жанында. Командир ошо курсту көрсөтөт. Баланча курс дейт. Нарумбе ушунчанчы курста баратам, руль права дейт. Ошонун баары, ошол системанын баары менин карамагымда болот. Ал румпельное отделение деп коет. Корабльдин артында дагы ошо эгер
автоматика işten çıksa kol менен дегендей. Анан биз ошондой эле семафор деп коет, жана прожектор менен азбука Морзе менен башка корабльдер менен байланышып турабыз, жана ошондой эле желектер. Анан компас, бул эми штурманская боевая часть деп коет биздикин. Номер 1-чи боевая часть. Анан ошон кийинчерээк ошонун командир отделениясы болуп служить эттик. Жакшы кызмат кылганга аракет кылдык. Болдуго деп ойлойм. А өзүңүз менен кошо ошол убактагы сүрөттү дагы ала келиптирсиз. Ушул сүрөттүн тарыхын дагы айтып бербейсизби? Бул 1980-чи жылы Владимир Ильич Лениндин 110 жылдыгы. 110 жылдыгы 110 жылдыгына карата бардык флоттордо 2 жылга вахта деп коёт экен. Ошол вахтада ар бир 6 айда ошо аскердик, саясий даярдык деп коёт. Анан ошолордун баарын жеңип келгендер ушул корабльден ошондо корабльге келип ушул салтанаттуу желек көтөрүүгө катыштык. Ошол желек көтөрүүнү ошончон ичинен ушул буйрук насип экен мага беришти. Жанымда турган экөө ошо мен жанымда эметип турушту. Сиз кайсы? Мен ортодогу. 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 Анан эми бул жакшы кызмат өтөгөндүкүн белгиси го деп ойлойм, анткени ошо жана семафор деген азбука Морзе менен мисалы 45 минута, минутасына 45 белги гана кабыл алса, мен 60 белгини кабыл алчумун. Анан ошо Балтика флотунда ал жагынан чемпиондукту да жеңип алгам дегенде. Анан ошондой эле рульда туруп көп, андан бөлөк да көп корабльдерде баягы абдан керектүү жерлерде дагы жүрдүк. Абдан жакшы. Кийинки суроону Санжар агай сизден сурайын. Сиз Тынч океан флотунда кызмат өтөптүрсүз. Кандай тажрыйбаларды, кандай сабактарды алдыңыз? Кийинки жашооңузда колдонгон кайсыларын колдондуңуз? Биринчиден мен уруксат берсеңер аскер деңизи флотуна кызмат кылган өтөгөн ветерандарды куттуктап кетсем. Аларга чын денсоолук, үй бүлөсү менен жакшы ийгиликтер болсун. Анан бул жерде отурган жогоруда өзүнүн кызматташтарын жакшы сүйлөп кетти. Биз дагы 82-84 ошо Тынч океанда кызмат кылган аскер деңиз десантында кызмат кылганмын. Ал чындыгында адамдарды, балдарды аябай тарбиялап, биринчи барганда эле башталат. Даже мо Кыргызстандан аз эле 120 биз Ош облусунан кеткенбиз. 120 бала Владивосток шаарына түштүк. Экипаж деп коет, мына экипажда бөлүштүрөт кайрадан. Кимди суу алдында жүрүүчү лодкаларга бөлөт, кимди суу үстүндөгү корабльдерге бөлөт. Анын биздики ошо аскер деңиз десантына бөлүнгөнбүз. Ал жерде биринчи күндөн баштап эле бөлүнгөндөн баштап кызматын атене деген жок. Мына бизде мындай да баягы жакшы тарбиялайт. Жок деген сөз жок ал жердечи. Бардыгы болуш керек. Кандай болсо жасайсын. Ошого үйрөтөт. Кийинки муундарга да мындай ошол жакшы тарбия болот да. Ошон үчүн баягы илгери армияда келген балдар, алар башкача балдар. Бардыгы үйүндө дагы муну моряктарда биз өзү 3 ай переподготовка болду дагы, анан немеге Африкага кеттик. Бир жыл 2 ай ошо жакта Вьетнам, Йемен, Эфиопия, Мозамбик, Сейшельские острова, Порт Викторияда. 2 жолу экваторду кесип өттүк. Ошондо флотто кызмат кылган балдар менен булар биз десант болуп барабыз дагы, кубриктерде десанттын кубриктери бар. Ошо жерде жашайбыз. Экипаждын кызматын бөлүштүрүп коет. Ошондо буларда мисалы корабльде 4 жолу уборка болот. 4 жолу уборка жана машка деп коет, тряпканы сууга салып туруп жууп, корабль деген аябай таптаза жүрөт. Кийимиң дагы ушунчалык тазалыкка үйрөтүп койгон, кийимиң жашаган жериң бардыгы ушунчалык таза да. Ошондо мына даже мына флотто кызмат кылган балдар мындай үйүндө да башкача таза жүрөт дагы да. Мындай өздөрүн да карайт, ошол шартында көчөлөрдө даже жүргөндө мусор көргөндө мындай байкап коесуң да. Анан көп
кызматта эмнеси жакшы? Өзүңдү азыркы чейин ошо калып жүргөнгө аракет кыласың. Азыр деле баягы заниматься этип чуркап, өзүңдү дене тарбиясын кылып жүрөбүз. Мына ошол советтер союзу учурунда жөнөкөй аскерлер ошо армияда кызмат өтө 2 жыл. А ошол деңиз флотунда кызмат өтө 3 жыл экен да. Эмне себептен? 3 жыл деген мен себеби кораблде да кызмат кылып калдым да. Аларды булардын өзү үйрөнүш, могу боевой часть деп коет. Биринчи, экинчи баарын өздөрүн жана сигнальщиктери бар, акустиктери бар. Ошону үйрөнүү маселеси кыйын. Ошон үчүн буларды үйрөтүп, 1 жыл, 1 жарым жыл үйрөтүп атып, анын акырында кеткенде ошол балага жаш матроско таштап кетет. Ал экипаж деген уже үй бүлө болуп калган да, үй бүлөдө жашайт. Биринчи командирден баштап, ал 40 матроско чейин алар бир үй бүлө болуп жүрөт да. Ошол экипажда кандай турмуш болсо, биз да ошого. Эгерде могу кораблде трап деп коет го, трапта мынтип акырын жөө баскан деген жок да ал жердечи. Бегом по трапу дейді. Сен траптан сен чуркап өтүшүң керек. Траптар узкий болот. Ал жерге колуңду коесуң да шуулдагыңмен же секирип түшүп кетесиң. Ошого көнбөсөң ал жерде эми боевой корабльдерде эл көп. Анан ошонун баарын мындай айтканда үйрөтүш үчүн буларга 3 жыл кетет. А бизде морской десантта биз 2 жыл кызмат кылганбыз. Биздики 2 жыл. Биз деген кадимкидей эле ошо машыгуу баарын берки курал жарактарды үйрөтөт да бизге 2 жыл жетет деп ойлогондор 2 жыл кызмат кылганбыз. А Эдил мырза, мына сиз кошумча уруксат берсеңиз айтып кетейин. 2 жыл деп морской пехотада служить эткенде бул физикалык жагынан абдан кыйын деп айтсам болот. Анткени Улуу Атан мекендик согушта немистер буларды айтты чёрная смерть деп. Анткени булар кораблден жээкке түшүп же диверсионный бир эмелерди аткарабы дайым буларда жеңиш болчу да. В то же время риск, анан кийин потеря көп болчу. Бул жерде айтыш керек. Ошон үчүн могу кораблде служить эткен специалисттерге караганда мына рулевой сигнальщик, моторист, торпедист эмелерге караганда морской пехотанын ушундай. В основном они, как сказать, морские десанты. Морские десанты. 1700, да, сиздин бөлүп сөзүңүздү бөлүп коюн да. 1705-чи жылы ошо Петр I создавать эткен экен да, ошо согушка даярдаган жөө аскерлердин баягы десанттарды даярдап, ошону менен баягы кеме менен башка жактарга барып жеңишке жеткен депчи. Анан ал жерде биз аба мекенинен секиргенди, кораблден высадка десантов деп коет, ошо абадан анан бир кораблден чыкканды үйрөтөт да. Сиздер мына Адыл байке менен Санжар байке сиздер бирок кийин ал боюнча андан аркы жашооңуздарда улантып кетпепсиздер да, мындай атайын кесип кылып э. А Эдил мырза сиздерден айырмаланып ошол аскер деңиз флотунда кызмат өтөп, андан ары ушул Советтер Союзу тарап кеткенде Россиянын аскер флотунда кызмат өтүп, мына жакында эле пенсияга чыгып, анан Кыргызстанга келиптирсиз. Бул кандай ушу андан ары ушул өзүнө кесип кылып алуу, ошол жол менен кетүү, муну тандоо кыйынбы? Адыл мырзага биз сыймыктанабыз, себеби ушундай балдар Кыргызстандан чыгып Эдил мырзага сыймыктанабыз. Себеби биринчи рангтагы капитан болуп кызмат кылган өтө жакшы. Рахмат. Анан моундай да бизди баардыгыбызды часттан чыгып атканда баарыбызды бир эме кылышат. Сунуш берилет. Каласыңар го. Ооба, сиз ал кезде аябай жакшы немеде кызмат кылган турбайсызбы? Да. Башка милицияга барат, КГБ, башка немелерге калгыла дейт. Эми ал кезде союз кезинде чынын айтканда Владивосток деген өзү жабык шаар эле. Муну кызмат кылган көпчүлүгү Мурманск, башка шаарларда Севастополь жабык шаарлар болгон. Эми чынында кызыккан адам го киши. Биз срочный службаларга кызмат кылганбыз да. Бирок ошол кесиптин ээлерибиз биз да азыркыга чейин урматтайбыз, ошол кызмат кылган балдарды да урматтайбыз. Себеби биз аларды көргөндө эле флотто кызмат кылдым десе обязательно учурашып сурашасың, кайда депчи. Ошол жактары бар, ынтымагыбыз жакшы. Дагы деле мамилеңиздерди үзбөй байланыштасыздар да. Жана сиз айтып кеттиңиз, кесип турам деп тандадыңыз деп туура түшүндүмбү? Ооба. Бул эми кичинекей кезден бери эле мен өзүм үй бүлөм ошо аскер курамында МВДде, прокуратурада эле служить эткен ошо биздин эмеде ротто көп экен тукмубузда. Анан мен өзүм кичинекей кезимен эле ошо мен деле ойлочумун аскер катарындагы эле кишиле киши болом, офицер болом деп.
Анан кийин эми дагы бир айтып кетечү нерсе, илгери бир Советтер Союзунда Красная Звезда деген военный газета бар эле. Ошол жактан алып окусаң эле, бүт жерде эле Иванов, Петров, Сидоров дейт. Анан мен таң калчум да, эмне үчүн кыргыздар жок депчи. Ушу бир түрткү болду. Экинчисинен мен айтат элем, ушу деңиз мындай деңизде служить эткен жана айтып кетпедиби? У моряка нету легкого или трудного пути, есть один славный путь. Деп ошого мен ойлойм, ответственность алып даяр болушум керек окшойт. Анан өзүнчө деле деңизде служить эткен, мына өзүң кыргыз болгондон кийин Кыргызстандан тоонун арасынан жашап чоңоюп өссөң, бул өзүнчө эле сага кандай десем бир Америкада корабль кандай болду экен, корабльдын алдында кандай болду экен, кызыктуу болот экен да. Анан ошо кичинекей кезден баштап эле мен чын эле айтайын, эми ушу деңиз күчүндө службаны өтсөм жакшы деп анан көп тандадым. Эми корабль, надводник, подводник. Анан бизде билесиздер, военно-морской флотто мына морская пехота деген бар, морская авиация деген бар, подводные лодки, надводные силы и береговые войска деген да бар да. Анан кийин, конечно, ошондон Советтер Союзунда мындай болуп калды да. Советтер Союзунда биздин вероятный противнигибиз Америка эмес беле. Туурабы, бизди ошентип баары тарбиялап чоңойткон. Биз эч качан ойлогон эмеспиз да. Мынтип союз таркап кетип, кыргыз-кыргыз бойдон болот, орус-орус бойдон калат депчи. Биз бир 15 республика баарыбыз эле бир тыганда ойлочу экенбиз. Анан кийин американцтар, допустим, авианосная ударная группа кылса, Советтер Союзунда основная направленность была подводные лодки. Естественно, отбор был абдан эме болчу, катуу болчу. Айтып атпаймынбы, жана военкоматтан баштап эле эметкен морально-психологический, орусча билесиңби, ориентируешься в пространстве, север-запад каякта деп, ушундай элементарный нерседен баштап, даже ушунчалык невыносимые условияларды курс молодого бойца да создавать этчи, что биз кыргыздар, допустим, биз кургак өрөөндө, тоолу өрөөндө барып алып абдан эле кыйналдык. Көбүнчө мына балдар эметпейт болуш керек. Биякта погода бөлөк, биякта погода бөлөк, бияктын тамагы бөлөк, бияктын эмнен тил, анан психология, динди айтпай эле коеюн. Ошон үчүн жакшы эле эмелерди, текшерүүлөрдү өттүк. Ошентсе дагы мага жакты. Мен окууну бүткөндө 92 жылы союз таркайбыз деп баштады. Мен жакшы эле Кыргызстан курал күчтөрүнө келейин десем, анда Госкомитет по делам обороны деп башталып аткан. Бизде өзүңөр жакшы билесиңер, бул секрет эмес. Кыргызстанда Россиянын куралдуу күчтөрү бар. Алардын арасында деңиз күчтөрү да келет. Секрет эмес болуш керек. Көлдө бар, Чалдаварда бар. Бирде Токмокто авиационный база бар. Ошо сыяктуу болуп мен деле ойлодум эле да, Кыргызстан жерим, бияка келсемби десем, жок, Россияда служить эт, бияктагы орустар кетип калса, мунун баарын специалист ким карайт деп, мен ошо тынч деңиз океанына 1,5 жыл подводный лодкада служить эткем. Эми лодкасынын атын айтсак таң калыштуу эмес болуш керек. Ракетный подводный крейсер стратегического назначения дейт, РПКСН деп коет. Минер специальности минер. 1,5 жылдан кийин ошо которулуп келейин десем, жок деп туруп эле кайта ошо маалдагы руководителдер болот билем. Генерал-майор Металиев, азыр генерал-полковник болду. Ошолор Топоев, СНТ-лөн иштегендер айтты. Койсарга барып служить этесиң деп, Койсар это көлдө. Орустун части. Ошол жакта 9 жыл служить эттим. Орустун части орус бойдон эле калды, кыргыздардыкы кыргыздар болуп калды. Кыргыздардын куралдуу күчтөрүндө илгери мындай болчу: вооруженные силы Кыргызстана состоят из воинских формирований и отдельных морских частей деп. Анысы да жок болуп калды. Анан өзүң моряк болгондон кийин кантесиң? Анан ошол бойдон эле жана сиздин сөзүңүзгө жооп ушундай тагдыр туура келип калды. Ошентсе деле служить этип, кийин академияны бүтүп, Тихоокеанский флотто служить эттим, части центрда болот, Москвада служить эттим. Эң аякы должностум секреттүү эле эмес болуш керек. Андан кийин деле бир секретный должностко бардым, бирок штаб вооружения деп коет, это генеральный штаб Российской Федерации да. Ошондо служить этип, анан өз каалоом менен пенсияга кеттим. Анткени эми убакыт келгенде кетиш керек окшойт. Мен деле ойлойм, жакшы эле салым жасадым го деп. Пенсияга чыккандан кийин да бир эки сөз айтып кетейин дедим эле москвалык туугандарыма. Бизде Москвада эң чоң диаспора бар. Вот ошо диаспора менен да чогуу Волоколамский шоссега барып, мына моряктардын салымы деп айтсам болобу же эмне? Жеке эле моряктар эмес, военныйлар Россиядагы. Бизде билесиздер да, 28 панфиловцев деп, мен уже ушул нерсени унутпашыбыз керек деп ойлойм. Москванын алдында бизде формироваться деткен
Панфиловский дивизия болду кийинчерээк, ал стрелковый полктон эле бирден башталат. Биздин аталарыбыз барып защищать этип, честно говоря, сактап калган деп тиле айтса болот. Борбор мурдакы Борбор шаарыбыз Москваны. Биз дайым барып эскертип, Куран окутуп, бирде даже биздин жана 28 Панфиловцы герои коюлган жерде ушу Алатоодон биздин бир жакшы байкелерибиз бар. 28 Тяньшанский голубой елин апарып тегеректеп тигип, аны массалык маалыматтарда мындай обзор болгон, билет болушу керек экен. Анан Москванын диаспораларына постоянно бизде айтып кетет элем. Дагы кошумча бизде моряктардан абдан чоң кишилер көп чыкты. Жана айтып кетпедимби? Ошол сыяктуу фамилияларын атабай эле коеюн эми, балким бирөө изилдесем этет. Биздин мамлекеттик салымга деле көп кошуп аткан, мурда мына срочный службаны служит эткен моряктар көп. Кесип тандоодо өзү чынын айтканда ошол моряктардын көпчүлүгү погон болот. Мен өзүм да полковник в отставке. Көпчүлүгү ошол милицияда иштейт, КГБда, прокуратурада көп кызматтарда иштеген достору. Күч түзүмдөрүндө иштейт. Мунун баары эле флотская закалка деп айтсам болот, коротко айтканда флотская братство, флотская душа. Жана айтып кеткендей, Улуу Атам мекендик согушта флоттуктарды апарып алып туруп, сухопутный фронтко салганда дайым жеңиш болчу. Мен ойлойм, биздин эле кыргызстандыктар жакшы эле тажрыйба, тарбия алып, өсүп любой областта, даже айыл аймактарда да ийгиликтерге жетишип жакшы-жакшы кишилердин бирлерин бири деп айтсам болот. Чоң рахмат, анда ийгилигиңиздер дагы деле арта берсин. Ошол сиздер басып өткөн жол өзүңүздөр белгилегендей, азыркы күндө эми Кыргызстандын деңиз флоту жок да, анан сиздер тарых болуп калдыңыздар. Сиздер ошол жаш балдарга, кичинекей өсүп келаткан муунга айтып, мүмкүн бирөө шыктанып баргысы келеттер Россиянын же башка өлкөнүн өзүнүн каалоосу менен окууга, мисалы үчүнчү, тарбия алам, ошол жакты көрөм деп, анан ишиңиздерге ийгилик, мамлекетибиздин өнүгүп өсүшү үчүн салымыңыздарды кошо бериңиздер. Майрамыңыздар менен келе жаткан. Сиздерге да чоң рахмат. Биримдигиңиздер арта берсин. Ийгиликтерге. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Алатоо 24'ün кеч эмес программасын көрдүңүздөр. Биз июль айынан акыркы жекшембисинде белгиленүүчү Аскер деңиз флотунун күнү жана бул күндө Бишкекте өтүүчү иш-чараларды, ошондой эле кызмат өтөө учурундагы мезгил, андагы таасирлерин Россия Федерациясынын Аскер деңиз флотунун биринчи рангтагы запастагы капитаны Эдил Осмонов, Балтика флотунун запастагы старшинасы Адыл Эсеналиев жана Тынч океан флотунун запастагы старшинасы деңиз десанты Санжар Кенжебаев менен сүйлөштүк. Көрсөтүүнү мен Бурулай Тусуманкулов алып бардым. Биздин каналдан алыстабаңыздар.